Кыргызда атадан кем ул, атага тең ул, атадан артык ул деген накыл сөз бар эмес пе? Анын сыңары бүгүнкү биздин маектешибизде ата-энесин жолун жолдоп, актёрлук кесипти аркалап келген Азиз Мурадилаев. Толук аты жөнү Мурадилаев Азиз. Туулган жылы күнү 12 июнь 1978 жылы. Туулган жери Бишкек шаары. Билими Москвадагы Шепкин атындагы окуу жайын бүтүргөн. Театрдагы ролдору: Манастын уулу Сэметей, Ак Ийлет, Каркыранын канаты жана башкалар. Кинодогу ролдору: Карагыз, Сүйүү сынагы апамдын махабаты, Чиркин өмүр, Жараланган турна, Алтын топурак, Президент жана Бомуш, Курман жандатка жана башкалар. Учурунда апамдын махабаты, Чиркин өмүр, Карагыз жана башка тасмаларда көрүнүктүү роль жаратып, канчалаган сулуулардын жүрөгүнө чок салса, бүгүн Азиз Мурадилаев бир үй бүлөнүн чоңу, эки уулдун атасы жана дагы жубайынын сүйүктүү жары. Актер мырза менен өзү айтмакчы, экинчи үйү болуп калган Кыргыз драма театрынын алдында жолуктук. Алгач эле маекти сиздин чыгармачылыгыңыздан баштагым келип атат. Айтсаңыз, ушул ата энеңиз дагы актерлор экенин билебиз. Ушул кесипти тандап калууңузга эмне себеп болду эле? Азыр эле мына айтып өткөндөй актер болчу ата энем. Азырда мамам ушул жерде иштейт. Кичинекей менен ушул залкар чоң чоң артисттер менен иштешип, ошолор менен чогуу гастролдорго чыгып, кандай десем бир жуурулушуп калгандай көнүмүш болуп, бир жагы жагы ошол себепкер болду. Атага тең бул дегендей, убагында Сэметей дагы сиздин атаңыз аткарып жүргөн экен, учурда болсо сиз аткарып атасыз да, негизи эле ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Окууну бүтүп келгенден кийин ушу бул театрга киргенде жаңы эле кирип бир жылдай деле боло элек болду. Бир жыл болгондойбу, ошондойдон кийин азыр Кыргыз Республикасынын эл артисти Замир Сооронбаев ал дагы бир 25 жылдай ойноп калды, анан кийин учурунда сенин папаң дагы ойно деле деп ушул ролду мага берген болчу. Азыркы сиздин көз карашыңызда ошо атаңыздай кылып аткара алдым деген ойдосузбу? Эми ар бир актердин өзүнүн эмеси бар да, кандай десем ой жүгүртүүсү, өзүнүн органикасы бар, баскан турган кыймылы. Мен балким окшош эле болсо керек, балким начарыраак ойногом. Буга чейин жүрөгү от болуп жанган курч мүнөздүү жаш жигиттин образын ийне жеткире аткарып келген Азиз Мурадилаев эми олуттуу образдарды жаратууга баш байлаганын айтат. Бул дагы возраст менен өзгөрүп турат экен. Эмне дегенде жаш кезде баары бир жанагы эки геройлуу бойник деген амплуа бар, анан убакыт өткөн сайын сен билесиң башка дагы жашоо өзгөргөндөй аң сезим, жашоого болгон көз караштар өзгөргөндөн азыр болсо көбүрөөк характернийлер жагып атат да, терс каармандар болобу ойной турган ролдо. Каарманыбыз мыкты актер көрүүчүнү ыйлата да күлдүрө алат деген кепти туу-туутарын кошумчалады. Менимче күлдүрүш кыйыныраак ыйлатканга караганда. Ыйлаткан өзү кандай десем ошол болуп аткан окуянын өзүнүн сюжети деле адамдарга мындай кандай бир катуу тие турган нерсе да. А күлдүргөндө эми андай убактар деле болот дечи, бирок мага күлдүргөн кыйыныраак да. Негизи эле баягы актер роль тандабайт деген түшүнүк бар да, анан бирок көбүнчө актерлор өзүнүн өлүмүн аткаргандан коркушат экен, ошол чынбы? Бар андай актерлор, бирок эми биз ойноп аткандан кийин мен андайдан алыс элемин. Бирок хотя ооруп калып эметкен совпадениялар болгон, бирок мен толугу менен ага ишене бербейм. Азиз Мурадилаев ар бир ролун аристидей бапестеп багып чоңойтуп, андан кийин гана эл сынына коет. Ошентсе да ар бир ролуна эң мыкты деген баа бере албарын айтат. Ар бир чөйрөдө атаандашуу болот эмеспи? Актерлор арасында дагы өз ара атаандашуулар болобу? Болот, сөзсүз түрдө. Атаандашуу дагы бир экиге бөлүнөт да, жок кылыш керек атаандашып, же болбосо деген ошого тең элем, анан ашсам деген бир жакшы атаандаш дагы болот да. Атаандаштар сөзсүз түрдө болот. Бул театрда эле эмес, жашоодо деле, негизи эле жаратылышта, адамдарда болбосо деле айбанаттарда деле бүт жакта бар болуш керек. Биздин артисттердин маянасы ачык айтканда чеке жылытарлык эмес да, анан ушул сиз дагы учурунда кыйналдыңызбы эле ушул каражат жагынан? Албетте, андай учурлар болгон, студенттик кездер дагы болгон. Бүт баарын өз орду менен келатат азырынча, бирок баары бир азыраак экени билинип турат. Бизди көңүлгө деле көп албайт азырчы, бул жагын карабайт деле, жүрүшөт ырдап күлүп, анан кийин акчаны
күрөк менен күрөп аткандай деп ойлой беришет да ошол жайы. Каарманыбыздын сунушу менен маек бизди анын ностальгияга бөлөгөн сейил бакты көздөй бет алдык. Айтымында бала чагынын балдай таптуу күндөрү да ушул жерде өткөн. Студент убагыңызда бакырайган көзүңүзгө ашык болгон серкелер көп эле болгондор. Ооба да. Илгери студент кезде көп эле болду го. Анда жаш эле жаштыктын өзү эле мындай сулуулук деп коет го. Кандай болсо дагы. Ошо эң биринчи студент болгондо ушу кыргыз драма театрынан баштагам. Жерде 3 жыл окудум. Ошо ушул паркта эле ойноп, ушул жерде отурчубуз. Биз билебиз, жубайыңыз бирге окуган курсташ кызыңыз экенин дагы. Жубайым менен ушул чогуукканбыз театралдуу окуу жайда. Мен бир 20 күнгө чейин тапшыргам. Анан кирип келип эле бүт курс уже набор болуп бүткөн. Бүт бар отурушат, анан кийин директорубуз айтып калды, азыр эле киресиңби сабакка же даярданып келесиңби деп. Азыр эле кирем деп отурдум. Отурсам кыздар, балдар го мындай учурашып эле эметтик, кыздар болсо деп тийишет эле тийишет. Ана деп ичимен ойлонуп коем, шашпай туруп. Бир эки күн өтсүнчү деп коем. Болду, бир жумадан кийин уже көнүшүп кеткен, тияка сүйрөп, тияка сүйрөп жүдөтүп. Ошентип жүрө эле таанышканбыз. Улдарыңыз менин жолумду жолдосо деп ниет кыласызбы? Жок, антип ойлобойм. Негизи улуусу азыр медакадемияга тапшырганда уже чамынып калды. Тогузду бүткөндөн кийин эле медакадемиянын астында эмеге баштап, анан дальше ошо медик жакты улантам дейт. Өзгөрүлө кетпесе. Болбосо кичинекей кезде баардыгы бир 10 жолу тандайт эмеспи? Ар кайсы кесиптерди. Эртең жакпай калышы мүмкүн. Жагып кетип ошону до конца иштесе, до конца бүтүрөм десе жакшы. Кичүүсүн азыр айта албайм, анын сурагандан да эмете албайм. Бирок шыгы бар. Уулдарыңыздын ысымдары сейрек кездешчү аттардан экен, ким койду эле? Улуу балам мен Москвада окуп атканда төрөлгөн. Анан ушу мамамдын уруусунан ушу 7 поколение өткөндөн кийин бир жолу кайталанып коюлуп жүргөн экен, ошону ша деп ошону коюшкан. Бул негизи белгилүү эле мындай жөндөн жөн эле алып коюлган эмес. Кичүүсүн болсо ушу улуусуна мен папам атын Сади коем деп ойлогон. Бул жана чыгыш берметтеринен Омор Хаям, Низами, Сади, ошол Садинин атынан койгон. Жубайыңыз азыркы учурда кесиби боюнча алектенеби? Азыр чогуу иштейбиз театрда. Бирок азырынча ал ушу музей жагын карайт, анан кийин режиссердин жардамчысы. И режиссерский факультетте азыр 4-чүбү, 5-чүбү болуп калды, 4-чү бүтүп атат. Чыгармачыл адамдар өтө эмоционалдуу деп коюшат да, кээде болобу баягы ачууңуз келген учурда таарынтып алган учурлар? Андай учурлар болот. Көп эмес, бирок болот. Бирок эмнегедир баары эле мен кечирим сурай берем. Билбейм эмнегедир. Көпкө чейин эметкенге чыдабаймбы? Туура болсом деле баары бир бул лишь бы жанагы экени эметиш керек да. Болуп турчу деп мындай кирисибе пропуска деп саласың да. Жалындаган жаштыгынын 7 жылын актерлук кесипке ээ болуу максатында окууга арнап, тилегине жетип, өлкөбүздүн менменсинген актерлору менен тең тайлашкан Азиз Мурадиллаев алдыда да алгылыктуу эмгектерди жаратып, эл кызматында болоорун билдирди.